Ау, әуелі аузыма Алламды алдым, бұл тәртіпті елім сенен аңғарғанмын. Ассалаумағалейкум, арлағайын, саған бас иген сайын айдарландым. Елім, сенің атыңнан топқа түссем, 90-ға торай бермей бәйге алғанмын. Өгіз құрлы жоқпын ба, алға сүйрейм, ағайын, тағы сенің арбаңды алдым. Құдай солай бұйыртқан соң несібімді, нар халқым, намысыңа байланғанмын. Әйтпесе бауырларға өштігім жоқ, киллер боп қырғыз үшін сайланған кім? Тәптіштеп өзім айтпасам, Жеңішбегім, сенде арам ойлауға аз-маз қалдың. Еңселеніп отырғын енді, ағайын, сәукелелі басындай заңғарлардың. Шыққан күннің сәулесі шағылысқан болаттулы қасындай сардарлардың ай. Уа, халқым, құдірет деді Алла қалай, қазаққа бере салған барды аямай. Алланың өзі де рас, сөзі де рас деп кеткен ақыл асқан қайран Абай. Батырлықтың тойы ғой бүгінгі той, өрлігіңді сүйрейін алға қарай. Ағайын, ерлігіңді мен жырлайын, болмашы боқ дүниені саудаламай. Уызына жарыған ұлтпыз елім, қызы қанша, ұлдары ханзададай ай. Ер Исатай мен Махамбет, егіз қоян шекелі, екі арыстан тұлыпты, көтеріп асқақ рухты, хан сұлтандармен суысты, екі жүзді жымысқы. Ақылы адасқан хандармен халқы үшін ұрысты. Еріксіз алған қолына екі жүзді қылышты, намысы үшін қазақтың қан майданға кірісті. Намысына өртеніп, еттерін тірі қуырған, ер өліп, ертіс бұзылған, екі талай күнде де дұшпанға басын имеген, қанды басыңды бер тарт деп халықтың кегін сүйреген. Нар кескен еді ау бабамыз, нақақ қанға тимеген, ұяты еді ұлтымның кіндіктес туған жырменен, кісенді шешкен күйменен. Күлтегін еді ау қазақтың күннің астын билеген, арланың еді ау алашым. Заманның салған жарасын жалатын, жазатын жалап тілменен ай-ай-ай. Айта білсең қазақта айтуға тұрар батыр көп. Жетісудан бастасам бөрілі байрақ астында, ер Қарасай асыл тек, Шапырашты Наурызбай, Қаракерей Қабанбай, Қаншығалы Бөгенбай, бұларды айтпас хақым жоқ. Райымбек батыр шапқан қалмақты, халық үшін құрбан басым деп, Ағынтай батыр айқасса, Қоқанның бәрі тығылған, етегіне қатынның панасыз қалған пақыр боп. Ыспатай андас Байсейіт, арыстан туған арландар, ел жұрты атын айтар атын көп. Ор қояндай атылып, ортекедей секіріп, Орақ батыр шапқанда, дұшпаны көнген мақұл боп, көнбеген өлген бақыл боп, ақ көбікті өлтірген көгезу кәпір қашыр деп, Есет Сырым батырлар батыссың да Жатырбек. Жанкожо менен Көтүбар. Ак киреуке кийинсе, алмаз кылыч асылса, баттаган душман жакын кеп, осундай аскак рухту, нардан да аскан жиликти, казактан аскан батыр жок, казактан аскан ак асыл жок, бөгөлөтүн жөнүм жок, кез куйрукту лашын деп, кенеусизди асым деп, ай эй. Жакындап калдык финалга, жалпыңа айтам саламды. Жакшылап угуп калгыла жайнай турган балаңды. Бауырларды көргөндө көөдөндөн сөздү табамбы? Акын акын болгон соң эмнеге көздөр караңгы? Билерсиңер мындайдан айтыш деген абалды. Шапалактап тургулаң эр көкчөнүн бул жерде тукумдарың аманбы? Ырас орозо экен кеп айттың, казактан өткөн баатыр жок, казактан өткөн асыл жок. Казак болуп турсаң да, бирок сага кыргыздан өткөн жакын жок. Ал жагын жакшы билесиң, ырдасаң ырга киресиң. Алматыга келсем деп сабалаган куш болдум. Казагым менин казак деп пейилимди түз койдум. Кимдерге келди деп турсам, могу киллерге бүгүн туш болдум. Анда жаш сурабай, мындайда жашалышып көрөлү. Калайык калктын кашында баталышып көрөлү. Киллер болсоң мындайда башалышып көрөлү. Осокеңди байкасаң аярланып келгенбе? Домбурасы күүлөнүп эки кыргыз бир келсе жалгыз сукат айтышка даярданып келгенбе? Анда да бүгүн ырдайлы, Кудайым чындап бергенбиң, эки саат ырдайт экенсиң. Чындыгында термеңди ырдап отурсаң, отурган элдер термелди. Кыйын акын экен деп кыйыл акынды жеңгенбиң, айтышсаң анда мен мындан отурган элим сен сында сындай албай калганда айтышууга мен даяр, андан кийин сен даяр, кимибиз кыйын экенин отурган мынан эл даяр. Кыскасы, мында турганда Сүйүнбай менен Токтогул, Эшмамбет менен Жамбылдар, ошолордун баарысы төгүлүп жаткан жамгырлар, ынтымактын элдерин ырдаган киши турбайбы, алардагы калайык калктын жакшысын сындаган киши турбайбы? Ал жагына келгенде тарта көрбө муң кайгы. Колуңда мына чертүүгө домбураң даяр ар качан. Жеңишбекке жарашат жүрөктөн ырдың арнасаң. Чукушаң десең чукушам, утушам десең утушам, сайрашам десең сайрашам, кайрашам десең кайрашам. Ал жагын өзүң билесиң, гүл болуп бүгүн жайнасаң. Жакшылыкка жолосоң, жеңиштин алдын торосоң. Бирок жеңемин деп кыргызды досум бусулбасын оросоң. Қысылалам, ел Жеңішбек сенен қалай ұтылалам? Жарапазаның тоқтамай айтсаң дағы, әйтеуір бір амалдап құтылалам. Чұқысам деп отырсың меніменен, бұл қазақ қысым асты чұқымаған. Бабаларымша жырлайын, жаттап аларсың ұнаса, нуғарағай құласа, жапырақ жайып жайқалып, бұтағы шығып бүрленіп, басынан ұшқан қыран құс қонақтап өтпес десеңіз, айдын шалқар су алса, бұлағы болып сарқырап, теңізі толып жарқырап, Басынан ұшқан аққу қаз қонақтап тұрақтап өтпес десеңіз, жаңылып жағын қалғаны. Кеше Дәулеткереймен айтыстың Өр Алтай асқақ таудағы. Мақтамадың деп қырғызбен қырғызды өкпе айтып едің Дәулетке, ел куә оған залдағы. Қасқыр қаптап өссе де, біреуі болар арланы. Сен арланы болмағаныңмен, кешегі бабаң қатаған, талайды тілмен матаған. Кененнің досы Тоқтоғұл тектіде туған атадан. Солардың қалған жалғасы Әсірәлі мен Туғанбай айтыстың ақ таңдағы. Содан кейін сендерсің Жеңісбек пенен Елмербек, сол арланның балдары. Анда санда бір көрінген шақпыласа шаңдары. Осылай сені мақтайын, орындалса бұл бауырдың аңсап бір жүрген арманы. Осылай сені мақта десең мақтайын, сенен жақсы таппаймын. Бауырым деп, қандас деп өлігін сеніп тапсырған өзіңдейін туысты ту сыртынан атпаймын. Жазықсыз жала жаппаймын. Атпасындай алтын берсе де, асығыңды да сатпаймын. Қазақы көңілімменен астыңа көпшік тастаймын. Өзің айтшы, Жеңісбек, қайғылығыңды мақтаймын. Тас тисе шығар дауысы, тақылдап кепкен тақтайдың ай. Ей, мен былайша мақтайын, саған кеңес беріп те, айналайын Жеңісбек, айтқан сөзім өз ерікпе. Қолыңды ұрып отырғын көкірегің еліксе, шабытың бүгін желіксе. Мына біздің қазағым алтынымен сапырған алтын күмісін, мысыменен мырысын, бидайыменен күрішін. Әрқашанда байлығын сыртқа да беріп, өзі де көріп те жатыр дұрысын, ертеңгі көрер күн үшін. Жерінің бетін игеріп, теңіздің түбін ұңғып жүр, мұнайы мен газды жырғып жүр, осылай елге сырғып жүр. Айналайын Елмербек, қазақ үшін бұл бір қыр. Аз көретін күнге кемтеңдеп, кемсеңдеп, темекі егіп, темтеңдеп, әр қазақтың үйінде 10-15-тен қырғыз жүр. Өздері жұмыссыз жүрсе де, өзі жұмыссыз жүрсе де, бауырдың жайын жырғып жүр, жұмыс беріп қырғызға. Осылайша туғып жүр, осылайша сырғып жүр, осыларды жырламай мұны отырған Жеңісбек неменені ырғып жүр. Сұлуға тойған суырдай құйрығыменен сырғып жүр ай. Жайнаған елдің ішінден, ей, досым, жарлығың менен мақтанба. Ала-Тоо жериң болбосоң, айлыгың менен мактанба, бауырың мендей болбосо, байлыгың менен мактанба. Көпөлөк гүлдүн гүлүндө, кооз сөз ырдын түрүндө, айтышып мында келгенден акындан такыр түңүлбө. Мунайзат деп мактанбаң, о дүйнө сапар тартканда каласың көрдүн түбүндө. Учкан куш болуп мындайда кыргызды сабалап жүрөт деп айттың. Казакка келип ал ырас аралап жүрөт деп айттың. Ал жагын кантип жашырам, мен ырдайын кыргыз атынан. Казак менен кыргыздын эмнелер өтпөйт башынан? Анча мынча кыргызды батыра албай турасың, мага 100 000 казак барса да, үйүмө батырам, барса да, үйүмө. Кечең айтып жаткандай, Элмир бекең, ырдадың, эч акың өткөн заман деп элдин баарын кыйнадың. Жан досум, аңырдадың, өтүп кеткен доодурдап, жанды неге кыйнадың? Жакшы жыттын баарысын искеп жүргөн экенсиң, жалаң кыргыздын мындай чукуп бир издеп жүргөн экенсиң, ошол жактан кыргызды тиштеп жүргөн экенсиң. Ар убакта кыргызга жөлөк балаң экенсиң, өйдө болсо дайымаң өбөк балаң экенсиң. Кичүүлөргө улуусуң, улууларга байкасам, бөбөк балаң экенсиң. Бир тууганым деп турсам, кыргыздарга тийишкен бөлөк балаң экенсиң. Илгери мында мактайсың, ал ырас айтчы, сактайсың, казактын ырас жактайсың, кыргыздай ырас таппайсың. Тең 30-жылдарда бизге да барган казактар, аны эмне айтпайсың? Кыскасы, мындан балоолоп ынтымакка келди эле, жаман жүздүн баарысын эндей койгон казагым, 40 байталга жер алып бербей койгон казагым. Бул досчулуктун белгисиң, айтар сөздү тактайсың, бирок муну неге айтпайсың? Канча улуттун баарысы жок болгонун айтпайсың, мезгил деген тарыхың сот болгонун айтпайсың, эки ажобуз бир болуп дос болгонун айтпайсың, көңүлдөргө көп келип балкышкандын айтпайсың, казак кыргыз илгертен айтыштардын айтпайсың. Эмиң айтпайсыңды мындайдан акын болсоң, ыргайда карек болбой, көз болбойт, акын болбой, сөз болбойт, жалын болбой, өрт болбойт. Жеңишбек ырдап отурсаң, айткан сөзү көп болбойт, уятсызда бет болбойт, кайра кайраң орозоң айтышка мага кез болбойт. Андыктан өзүң билесиң, орозонун айында ырдаш керек турбайбың. Ушундай ырда шарылда, канаты болбой куш болбойт, уктамайын түш болбойт, оомалуу төкмө дүнүйөң, ойлогон максат бүт болбойт. Өзүң кыргызда тийишип турсаң да, сага кандай күч болбойт, шарабы болбой мас болбойт, талабы болбой кат болбойт, катуусу болбой таш болбойт, кулагы болбой баш болбойт. Жеңишбекке тийишсең кандайча, бүгүн сенин бир кыялдарың мас болбойт, бауырга бауыр келгенде көңүлгө кантип тап болбойт? Андан көрө бул жерде үркөрдөй болгон асманда казак менен бир турган кыргызды кошуп айтсаңчы, бир бололу деп туруп турмушту кошуп айтсаңчы, казак кыргыз бир тууган кыз алышып жүрүшкөн уул кызды кошуп айтсаңчы, Муктар менен бир жүргөн Чыңгызды кошуп айтсаңчы, божурай бербей тарыхтын ушуну менен кайтсаңчы. Ва Жеңишбек, Жеңишбек, байлыгымды мактамай, нарлыгымды мактамай, іргеленип эл болгон хандыгымды мактамай, кайгырымды мактаймын. Жаңа мен саған айттым ғой, кекпен бір сен бір тақтайсың. Сөзім бар ма айтпайтын саған деген, Елмирбек, тілім бар ма батпайтын? 30-жылдары саған да барған қазақтар, сырым емес бұл ашпайтын. Қазақ бірақ ел емес, дешті қыпшақтың даласын дұшпанға қиып тастайтын. Қайың сауып күн көрген әдептен әрі аспайтын, сен секілді бауырым гисарға ауып қашпайтын. Мұны неге айтпайсың? Тоқ кешегі Мұхтар менен Жеңішбек, Шыңғысымды жырлағам, Шыңғысымды бұлттағам, халқым мынау тыңдаған. Кешегі Шыңғыс ағамыз Москвада оқып жүргенде бір үлкен жиын сыр болған, орыстар сонда араласып, тарихымыз жыр болған. Айналайын Жеңішбек, Манасты сызып тастайым деп орыстарың келіспек. Сол кезде ара түскен Мұхтар атамыз, айтпайсың мұны жеңіс деп, айналайын Жеңішбек, ақылыңда кеміс көп, бауырым деп тұрсам да, отырсың мені теріс деп. Сен теріс теуіп отырсаң, саған берер жеміс жоқ, ай, ей, ей. Еу, айтық балдың Жеңішбек, баспенен шіркін құлақты, дария менен бұлақты, жағылған шам мен шырақты, бұларды саған айтпасам, астарын ашып ұятты. Айналайын Жеңішбек, сендер де біраз елсіңдер, бізбенен туыс халық боп, әр жерде әркез кеңсіңдер. Айналайын Жеңішбек, сендер де бір белсіңдер, қойдың басы тұрғанда құймышағын жейсіңдер, салттарың да бір қызық, осындай туыс елсіңдер. Қазақпен құда болғалы қай халықтан кемсіңдер, ай, ей, ей. Айтысты бастаған Оразалы, қазір алқасы, бағасын беріңіздер. Оразалы Досбосынов 10, 9, 10, 10, 9, 10, 9, 9. Үлгердің бе? Жеңішбек Тоқтабеков, Қырғызстан. 9, 9, 10, 10, 9, 9, 10, 9, 8.